Ассалаумалейкум туғандар, қандайсыздар? Назарыңыздарда қайырдан эле базар жоқ каналы. Бүгін 29 сентябрь 2023 жыл мен сіздерге Бишкек шаарынын түндүк чыгышы биримдик код конушунан бир сатылуучу үй көргөзмөкчүмүн. Биринчи болуп туғандар келүү жолун түшүндүрөйүн. Азыр мен турган жер биримдик куттун биринчи көчөсү, биринчи линия туғандар жана В секторунун кесилишинде турам. Ушул жерден түз эле сиздер туғандар чыгышты карай жүрөсүздөр. 13-чү көчөдө сатылуучу үйүбүз жайгашкан. Анан сатылуучу үйгө чейин бир маршрутка бир автобус жүрөт. Ал маршрутка автобустар менен сиздер шаардын бурчуна бара аласыздар. Бул жагынан Дордой базары деле жакын. Негизинен Абезой менен барсаңыздар, бул жактан мындайынан жүрсөңүздөр Аламидин базары, бул жакта ылдый тарабында Караван жаңы базары да түшүп аткан учуру. Так, өйдө тарабы Лебединовка, Восток айылы, ылдый тарабы болсо Объездной туғандар. Эми калган маалыматты азыр сиздерге үйгө жетип бир чекеден берейин. Мынакей туғандар келүү жолун түшүндүргөнчө бүгүнкү чыгарыштагы сатылуучу үйгө да жетип келип калдым. Бул үйүбүздүн көчө тараптан көрүнүшү дареги биримдик код 13-чү көчө 70-чи үй болуп калат. Көчө тараптан көрүп тургансыздардай забор жана дарбаза и калиткасы туғандар. Жалпысынан жердин аты 4 соток и түштүк чегара мынакей бул жерден башталат. Түндүк чегара болсо мынакей ушул забор бүткөн жерге чейин. Жолдор кенен электр энергиясы бар, суусу бар экен, отопление, паровой отопление. И видеонун башында айткандай, Дордой базарында иштегендер үчүн да жакшы вариант, жакын. Объездной менен эле түз жүрсөңүздөр базарга 5-10 мүнөт барып калат экенсиздер. Бул жакта жаңы түшүп жаткан биримдик куттун ылдый тарабында Караван чоң базары, Караван базары туғандар. Дагы эмне маалымат? Мынакей бул жерден эле шаардын бурчуна бир маршрутка жана автобус, чоң трассага чыксаңыздар, көптөгөн эле маршрутка автобустар менен шаардын бурчуна Дордой тарапка жүрсөңүздөр болот туғандар. Андан ары эми короосуна кирип калган маалыматты бир чекеден берейин. Так, мынакей бул үйүбүздүн короосу. Бул жакта 200 квадрат метр болгон чоң үйүбүз. Стенасы толук түрдө кирпич, 1,5 кирпич, тышкы тарафына утеплять этилген, сейсмопояс колоналар коюлуп тур. Так, короосуна дагы бош жер. Чоң дарбазадан кирсеңиздер кенен машина койгонго жери, навес кылып коесуздар, хозпостройка салганга деле бул жагында бош жерлери бар туғандар. Азыркы учурда мектепке туғандар Востокко же болбосо Лебединовка тарапка барсаңар болот. И садик, мечити бар экен. Мектептин жери деле негизинен ажыратылган. Ал жакка деле мектеп жакын убакытта курулуу планы бар экен туғандар. Андан ары мынакей бул үйүбүздүн түштүк чыгыш тараптан көрүнүшү. Забор менен болгон ортолукта деле дагы ушунча бош жери бар туғандар. Үй 200 квадрат метр плюс ылдый тарабында чоң подвалы деле бар экен. Андан ары отоплениянын котел жайгашкан бөлмө бул жерде. И үйүбүздүн негизги кирүүчү эшиги мына бул болуп калат. Документтер боюнча техпаспорт, кызыл китеп баары колунда, алсаңыздар эле сразу өткөрүп берем дейт үй ээси. Бул үйүбүздүн кире бериши прихожкасы туғандар. Мынакей отопление батареялары, чыгыштардан чоң терезе, көрүп тургансыздардай мынакей мебель. И бул жакта кладовкадан кийинки отоплениянын котелуга да өтүп кетсеңиздер, бул отоплениянын котелуга сырттагы тараптан дагы и үйдүн ички тараптан да кирип чыга алат экенсиздер. Бул болсо мынакей холл дейбизби же коридор дейбизби, ушундай кенен жери. Бул жерден калган бөлмөлөргө өтүп кете алабыз туғандар. Оң тараптан мынакей санузел, душ, ажаткана, раковина суу чыгарылган туғандар. Андан ары бул жакта кухня, зал жана экинчи сатып кеткен тепкичтер, ылдый тарабында чакан кладовкасы менен. Полдар ламинат, дуалдар көрүп тургансыздар. Мынакей ремонт. Мынакей бул жагында кухнясы, тамактануучу бөлмөсү, түштүктөн чоң терезе. Мынакей стройный мебелдер баары калат экен. Бул жакта мынакей вытяжка орнотулган, газовый плита, раковина суу чыгарылган туғандар мынакей. И андан ары бул жагында мынакей зал, түштүк тараптан терезе орнотулган, батыш тараптан катардан терезелер, полдор ламинат көрүп тургансыздардай ремонт, мынакей люстралар, софиттер туғандар. И андан ары сиздерге экинчи этажды көргөзөйүн. Так, мынакей бул экинчи этажда кеткен тепкичтер. Көрүп тургансыздардай жыгачтан болгон тепкичтер орнотулган туғандар. Үйдө тарабында люстрасы,
Түндүк тарабынан терезе, форточкалар, отопленияның батареялары. И бул үйүбүздүн экинчи этажы. Оң тарапта бир спальня бөлмө. Батыш тараптан терезе. Бул жагында дагы бир спальня бөлмө. Азыкчыда балдар бөлмөсү. Түштүк тараптан, батыш тараптан терезе, плюс бул жерде өзүнүн кладовкасы да бар экен туугандар. Так, андан ары бул жакта дагы бир мындай спальня бөлмөсү. Түштүк тарабынан терезе. Бул да өзүнүн кладовкасы бар, мындай гардероб класстары, кладовка класстары бар. И бул жакта экинчи этаждын санузели жайгашкан. Мен кайра сатылып үйдүн короосундамын туугандар. Жана айткандай, мынакей бул жагында бош жер. Үйдүн батыш тарабында деле забордун ортолукта бош аралык бар экен. И түндүк чек арасы бул заборго чейин участок тегеренте ушундай забор менен тосулган. Жана бул жактагы забор менен болгон ортолукта дагы үй экөөсүнүн ортосунда аралыгы бар туугандар. Баасы бул үйүбүздүн $80,000. Базар жок каналынан көрүп чалкалатып алып десеңиздер, дагы арзандатуу болот. Ээсинин номери экранда жана описанияда жазылып турат. Звонок кылып сүйлөшүп көрүңүздөр туугандар. Сүйлөшүүлөр болот. Анан достор менен, группалар менен бул видеону сиздер бөлүшсөңүздөр, мага бул үй ээсине чоң жардам берген болосуздар.